Ошон үчүн элге берген убаданы аткарыш керек. Элден айланайын, агайын туугандар, мен сиздер менен күчтүүмүн. Бараткан депутаттардын, мен сизге гарантия берем, көрөсүздөр, 60%и баягы мамлекеттик кызмат иштеп, чөнтөктөрүн толтуруп, Европа, Америка, Дубай, Турция, Анталия, көлдөн коттедждин баарын, жерлердин баарын алгандар өздөрүнүн бийлигин сактаганы баратат. А менин артым таза, агайын туугандар. Мен коркпоймун эч кимден, бир эле Кудайдан корком. Эгер сиздер мага ишенич көрсөтсөңүздөр, мен сиздерди уят кылбайм деп ишендирип кетем, агайын туугандар. Мен 5 жыл жоголуп кетпеймин, сиздерге ачык айтып коеюн. Ар бир 3 ай сайын кылган эмгегимди сиздерге келип, алдыңыздарга отчетту берип, сиздердин маселени ошо өкмөткө, президентке жеткизип турам деп сөз берем, агайын туугандар.